саясатчы катары кечирим суроодон, ырайым кылуудан кечирим суроодон баш тартты. Анткени Текебаев жакшы билет. Кечирим сурап, ал мындай кыргызча айтканда камчысын боюна салып келип, тизелеп кечирим сурап, мен ит болдум, куш болдум, мени кечирип кой дегенде сөз да. Памирование. Ал маселени башка өнүктөн коюп атат. Мен кайра ишимди кайра каратып, мен бирөтүнө мыйзам боюнча актарууну көздөйм деп ачык эле айтпады.